Бүгүн факт-чек рубрикасында элдик текшерүү жөнүндө айтып беребиз. Социалдык тармактардын колдонуучулары өздөрү жалганды ашкерелешти. Бул учурда патрулдук кызматтын жалган маалыматын. Баары ушул окуядан башталган. Ал видеого түшүп калган. Маселе мындай: жашы жете элек өспүрүм айдоочулук күбөлүгү жок туруп, каршы тилкеде мыйзамсыз орнотулган жарык сигналдары менен бара жаткан. Социалдык тармактардагы комментарийлерге караганда, бул окуя тууралуу видео кайгул кызматынын башкармалыгынын баракчасында да болгон. Бирок кийинчерээк ал өчүрүлгөн. Эгерде сиз аны сактап калууга жетишсеңиз, анда аны бизге Темиров Live PM ми почтабызга же Signal мессенджерибизге жөнөтүп коюңузду суранабыз. Видеонун өчүрүлүшү көп наразычылыктарды жаратты. Жол кайгылуу кызматы жаңы видео жарыялады. Айдоочуга карата тиешелүү протокол түзүп бердик. Жанагы видео боюнча азыр мына тонировкасын сырдык. Айдоочуга карата тиешелүү протокол түзүп бердик. Там жокту машинасын айдап кеткем, жашты калтырдым. Азыр протокол түзүп беришти элем. Бирок бул абалды ого бетер курчутту. Анткени социалдык тармактардын колдонуучулары өздөрү факт-чекти жүргүзүп, машинанын алмаштырылганын аныкташты. Дөңгөлөктөрүнөн жана Toyota'нын корпусундагы белгисине карап.